Бишкектин көчөлөрүндө кайыр сурап жүргөн мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар көп кездешет. Бир убакта дипломат болууну кыялданган бул жигит азыр кайыр сурап күн көрөт. Ал тапкан акчасын майып ата энесин жана бир туугандарын багууга жумшайт. Жумуш табуу бизге, майыптарга, өтө кыйын. Анткени биздин өлкөбүз могу өнүккөн өлкөлөрдөн көп эле артта. Анан тем более эме, жумуш табыш үчүн бизге илим керек, а бизге илимди мондай атайын эме жок, центр жок бизге. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин маалыматы боюнча, өлкөдө 181 000 майып катталган. Алардын 30 000ге жакыны 18 жашка чыга элек жаштар. 2018-жылга мүмкүнчүлүгү чектелүү жарандарга 601 жумуш орду квоталанган. Министрлик тарабынан жүргүзүлгөн иш чаралардын негизинде баардыгы болуп 2018-жыл ичинде 174 жаран жумушка орноштурулду, мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдар. Алардын ичинен именно ошо квоталанган жумуш орундарына 69 адам жумушка орноштурулду. Тилекке каршы, биз жеке ишкерлер бизге мындай квота орундарын беришпейт. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга иш сунуштаган бирин-экин компаниялар пайда болууда. Кыргыз азиздер жана дүлөйлөр коомунун жардамы менен 2 жыл мурун ушундай ишкана ачылды. Анда көбүнчө темир тосмолорду, брондолгон каалгаларды, темир эмеректерди жасашат. Бизде где-то 16 адам эмгектенет, ошонун 10у мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамдар болот. Бир адам общего заболевания инвалид, бир адам, өзүм, мен зрение боюнча майыпмын, а сегиз адам болсо кулагынан. Ошол дудук балдар. Сүйлөшкөндө башында кыйынчылыктар болду, тилин билбей. Азыр арабызда бирөө кичине кичине угат, ошол кичине жардам берет. Бишкектеги социалдык ишмердик ассоциациясы ишкерлерди окутуп, алар өз кезегинде мүмкүнчүлүгү чектелгендерге ылайыктуу эки ишкана ачышты. Бул жака ишке орношкондор акча эле таппай, элге аралашканына кубанышат. Мен Көз азиздер жана дүлөйлөр коомунда катталуумун. Ошол жактан темир устачылыкка жумуш бар деп жарыя чыгып калды. Аны угуп, дароо келдим. Иштеп жатканыма жакында 2 жыл болот. Мага бул жерде иштеген жагат. Бизге эмне буйртма түшсө, ошону жасайбыз. Мына, биздин ишибизди көрсөңүз болот. Кыргызстанда мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга көп шарттар али түзүлө элек. Аларга жол кесилиштеринен өтүү же майыптар арабасы менен жүрүү эле өтө кыйын иш.